Bulidor hasif panel eken. Negizi proyektisi jakşı kelmiyor, makul keldi proyektisi. Maksat ayılının turgunu Jırgalbek Tajiyev üyü örttölgön 84 жарандын бири. Ал үй бүлөсү менен буга чейин убактылуу башка жерде күн кечирип келген болсо, бүгүн жаңы үйүнө көчүп кирди. Аны жаңы курулган үй канааттандырат. Анткени жаңы үй заманбап ыкма менен салынган. Шарттар негизи жакшы. Шарттар негизи жакшы, мага макул келди. Бардык шарттар ичинде бар. Азыркы заманга шакеш келген эле жакшынакай үйлөрдүн бири экен. Ушул турецкий фирмадагы ушул эме үй формадагы үйлөр экен. Бүгүн Максат айылында жаңы жашоо башталды. Жаңы үйлөрүнө кирген тургундардын кубанычына чек жок. Буга келбеген нерселер болуп кетти да, азыр 2 ай 3 айдын ичинде мына үйлөр бүтүп, ичиге кийгизип, мына спорт зал ойнойдуган балдар үчүн мектептер оңдолду, мына бакчалар курулуп атат да, жолдор асфальт болуп. Шүгүр кылабыз да биз. Башка эмне деп шүгүр. Аллага шүгүр. Президентибизге рахмат чоң. Шундай кылып мына бизди шунчалыкка барып, шундай кылып берген үчүн көчөлөрүбүз, жөндөрүбүздү. Акын ким? Баязат. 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 Баязат туруп. Эгемендүүлүктүн күнүн утурулай президент Садыр Жапаров Максат айылына барды. Өлкө башчы жаңыдан курулган үйлөрдүн жана мектеп ФАП ошондой эле айылдык милиция бөлүмчөсүнүн имаратын көрүп чыкты. Кыргыз-тажик чек арасындагы Максат айылындагы мына ушул мектеп Тажикстандын куралдуу кол салуусунан улам толугу менен өрттөлүп кеткен болчу. Бүгүнкү күндө мына ушул мектеп капиталдык ремонттон өткөрүлүп, пайдаланууга берилүү алдында турат. Кайрадан калыбына келтирилген мектепте учурда мугалимдер жаңы окуу жылына окуучуларды кабыл алууга даярданышууда. Жараксыз абалда деп полдор күйгөн, оформление бүт ортого оформлениянын жыйнап туруп өрттөп салган. Жараксыз абалда болгондо барды класстар. Азыр мына Кудайга шүгүр, президентибиз эки жолу келип кетти, келип кабар алып кеткенден кийин капиталдык ремонттон чыкты. Азыркы убакта мына мектеп окууга даяр. Окуу башталышы менен окуучулар келип, кадимкидей сабак башталат. Мектепте 208 окуучу, 18 мугалим эмгектенет. Андан тышкары дагы китептер дагы даяр, жаңы китептер келди. Биз мектебибиз өрттөнүп кеткенде келген. Азыр келгенде мектебибиз сонун болуп калыптыр. 15 сентябрга китептерди алып окууга даярданып атабыз. Ойлочубуз сентябрдан окуй албай калып, залда ойной албай калабыз деп. Бирок Кудайга шүгүр, ушул чоңдорубуз, президентибиз Садыр Жапаров жакшы мүмкүнчүлүктөрдү түзөрдү, шарттарды түзөттү. Ошо быйыл ушул жактан окуу улантабыз буюрса. Президент жергиликтүү эл менен болгон жолугушууда үйлөрдү куруп берген туркиялык компанияга жана Туркиянын президентине, ошондой эле чек арадагы кагылышууда каза болгондордун жакындары үчүн 36 үйдү салып берген ата мекендик курулуш компаниянын өкүлдөрүнө терең ыраазычылыгын билдирди. Мекен үчүн жан берген ата уулдарыбыздын үй бүлөсүнө аз да болсо жардам көрсөтүүнү колго алып олтурабыз. Жабыркаган үйлөрдүн ордуна заманбап шарттар менен үйлөр курулду. Айылдардагы бир топ чечилбей турган маселелер, социалдык маселелер четтен чечилип жатат. Таза суу, жол, ФАП, мектеп, бала бакча жана башка элеттиктер үчүн эң керектүү делген шарттардын түзүлүшүн камсыз кылууга аракет көрүп жатабыз. Мына бүгүнкү күндөн баштап сиздер жалпы 140 үй бүлө өз үйүңүздөрдө жашап баштайсыздар. Учурдан пайдаланып кыргыз мамлекети башынан кыйын күн кечирип жатканда эбегейсиз жардам көрсөткөн боордош түрк элине жана Түркия мамлекетинин президенти Режеп Тайып Эрдоганга жалпы кыргыз элинин атынан, сиздердин атыңыздардан жана өзүмдүн жеке атымдан терең ыраазычылык билдирип рахмат айтамын. Жаңы үйүңүздөр кут алып келген ынтымактын үйү болсун. Ошондой эле президент Садыр Жапаров башка аймактардагы үйлөрдүн курулуштары сентябрь айынын акырына чейин бүткөрүлөрүн айтып, 140 үйдүн ар бирине эмерек сатып алуу үчүн 100 000 сомдон берилэрин билдирди. Ушул 140 үйдү салууда Түркия тарап жана өзүбүздүн мекенчил ата уулдарыбыздын салымы чоң болду. Казынадан бир тыйын коротпостон бүтүрүп беришти.
Bul üylördö кыргыз эл үчүн, кыргыз мамлекет үчүн ак кызмат кылган патриот уул кыздар тарбияланып чыксын. Болуп өткөн каргашалуу окуялар кайра кайталанбасын. Кыргызстанда тынчтык болуп, өсүп өнүгүүлөр болсун. Дүйнөдө миң деген тилде сүйлөгөн түрдүү элдер болгону менен алардын 200-дөй гана эгемендүү өлкө. Эгемендүү өлкөгө көз карандысыз мамлекетке ээ болуу жараткандын улуу тартуусу, улуу бакыт. Биз муну жүрөгүбүз менен сезип, баалай билишибиз керек. Болбосо канчалаган элдер өз мамлекетине жете албай жүрүп, жок болуп кетишти. Канчасы дагы деле эгемендүүлүк теңсеп, ага жете албай жүрүшөт. Ошондуктан мекенибиздин эгемендүүлүгүн көздүн карагындай сактоого ар бирибиз милдеттүүбүз. Мекендин эгемендиги бул мамлекеттин тынчтыгы, аймактык бүтүндүгү. Жергебизди коркунуч тооруп, кыйынчылык болуп турганда өлкөдө эле эмес, дүйнөнүн булуң бурчунан мекендештерибиз жүрөгү менен жардамга колун сунушту. Бул деген сөз башына кыйынчылык түшкөндө кыргызстандыктар бир муштумга кантип биригерин далилдеди. Ырыс алды ынтымак деп элибиз менен биргеликте оор жоготуулардын ордун толтурууга аракет жасап жатабыз. Каргашалуу окуяда 36 эр азаматыбыз шейит кетти, 100-дөн ашык жарандарыбыз жараат алды. Алардын жакындарына дагы бир ирет терең кайгыруу менен көңүл айтам. Белгилүү өтсө кыргыз-тажик чек арасындагы кагылышуудан улам Максат айылында 84 үй жабыркаган болсо, алардын баары бүгүнкү күндө толугу менен бүткөрүлүп, ушул жергиликтүү элдер ушул үйлөрүнө кирип жашап жатат. Аны менен катар ушул Максат айылына социалдык объектилер курулуп, айылдын ички жолдоруна асфальт төшөлдү. Ошондой эле Максат айылына таза суу түтүктөрү да тартылган. Улан Маккамбаев, Эдил Алиев, ЛТР, Баткен облусу.